Алмаз Рахманов Улукман лицейинин бүтүрүүчү классында билим алат. Ал азыркы тапта өлкөбүздө жүрүп жаткан коррупция менен күрөштү ички ой толгоолору менен кагаз бетине түшүрүп, эл аралык сынакка жиберип, байгелүү 3-орунга ээ болду. Коррупцияга жол бербей турган конституцияда бул жерде буну биз буспашыбыз керек. Бул болсо мамлекеттик казына. Если биз коррупциясыз иштесек, биздин жаркын келечегибиз ушундай жашыл барактай жаркырап өсүп чыгат. Аны мындай жеңиши менен райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Замир Маркашев жакындары менен өзү окуган Улукман лицейи сыймыктанып, аны кызуу куттукташты. Агайынын айтымында Алмаз өзү шыктуу, анткени сүрөт тартуу баланын дээринде да болушу керек. Бул бала албетте мурда келген 7-класстан бери окуп келе жатат. Бул алдыңкы окуучулардан бери сүрөт куржоона катышып, сүрөткө кызыккан балдардан сүрөт эле эмес, башка сабактарга да кызыгат. Анан албетте сүрөткө шыгы болгон балдар тартат. Анан сүрөттүн алдында идея берилет, балдарга тапшырып берилет, идея тапканга анан ошону талкуулап, анан кийин ушундай сүрөт чыгат. Алмаз бүтүрүүчү класста билим алып жатат. Айтымында сүрөт тартуу өнөрү менен катар IT адистиги мыкты өздөштүрүп кетүүнү максат кылууда. Эң биринчи бул өзүмдүн хоббим болуп саналат. Жана бул сынакка өзүмдүн эже агайларым сунуштаган бул. Ошол жактан эже агайларым сунуштаган багыты менен катышып калдым. Башкы прокуратуранын зам прокурору тапшырды. Аны ал жерде мен башкача толкундаган сезимдерим болду. Негизи азыркы убакытта IT технологиясына кызыгам. Бирок сүрөттү калтырбайм деп ойлойм. Манас районунун акими Досманбет Жээнбеков да жаш сүрөтчүнү кабыл алып, чоң ийгилиги менен куттуктап, администрациянын ыраазычылык баракчасы менен акчалай сыйлыгын тапшырды. Акыркы жетишип аткан ийгиликтерибиздин бирден бир жагы бул коррупцияга каршы күрөшүүнүн негизинде биз ийгиликке жетип, эл аралык деңгээлде аброюбуз, статусубуз абдан мындай жогорулап, жакшы жолго жүрүп атат. Эл аралык деңгээлдеги ийгиликтерди жараттылар. Бул сеники биринчи эле болбосун, токтолбосун. Райондук мамлекеттик администрация тарабынан, өзүмдүн атыман, жамаатымдын атынан куттуктайбыз сени. Уулунун ийгилиги ата-эне үчүн чоң сыймык. Махабат Кожомуратова мугалимдер жамаатына жана жергиликтүү бийлик жетекчилигине ыраазычылыгын билдирди. 1-класстан билим берип окуткан мугалимдерине ыраазымын, ыраазычылык ата-энесинин атынан. Баламдын эле өзүнүн мындай жетишкендиктери аз эмес, буйруса окуйт, бир кесиптин ээси болот. Анан алдыда бир чоң милдет турат, ОРТ деген. Ошол ОРТдан деле жакшы бала алат деген ишеничтемин. Маалымат катары кошумчалай кетсек, Россия Федерациясынын Генералдык прокуратурасы тарабынан коррупцияга каршы күрөшүү боюнча мектеп окуучулары арасында сүрөт тартуу боюнча сынак жарыяланып, ага КМШ өлкөлөрү боюнча мыкты эмгектер жөнөтүлүп, мыктылары тандалып алынган. Рахат Бейшелиева, Чыңгыз Бокошев, Эркине Жумабекова, Манас району.